Саламатсыздар, урматтуу интернет колдонуучулар жана теле көрүүчүлөр, түз эфирде калыс теле программасы, студияда Азиз Шаршынбаев. Казакстандын тышкы иштер министрлиги Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаевдин 7-октябрда казак бийлигин сындап айткан сөздөрүн айыптаган билдирүү таратты. Ошондой эле Казакстандын тышкы иштер министрлиги казак тарап кыргыз эли менен тууганчыл мамилени жана өнүгүүгө карай багытты улантуудан тайбай тургандыгын дагы кошумчалашкан. Ошондой эле биздеги экинчи тема: мамлекеттик 35 коррупционер президенттикке талапкер Жээнбеков кимдерди айткысы келип атат жана алар кимдер болушу мүмкүн? Бүгүн биз студияга белгилүү саясаттануучу Турат Акимовду чакырганбыз. Ошондой эле коопсуздук боюнча эксперт, Чоң Кызат партиясынын лидери Максат Мамытхановду да чакырганбыз. Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Биздин президенттин сүйлөгөн сөзүн да уктуңар, андан кийин Казакстан тарап дагы өздөрүнүн билдирүүсүн таратты. Бирок эми өтө деле чоң көйгөй эмес болушу мүмкүн. Бирок баары бир пикир келишпестиктер болуп жаткандан кийин бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Же ушул сөз менен эле токтоп баары жакшы болуп жүрө беребизби? Мунун кесепеттери болушу мүмкүнбү же жокпу? Эми мен ойлойм, Нурсултан Абишевич уже дасыккан президент. Аз дегенде бир 20 жылдан ашык саясатта тейлечи болуп жүрөт. Казакстандын президенти бул киши көп нерсеге тоготпойт, көңүл бурбайт деп ойлойм. Бирок албетте баягы биздин ушу эки мамлекеттин ортосундагы түгөл башчылардын пикир келишпестиги албетте бир майда-майда таасирлерди берет, албетте. Бирок мен ойлойм, бул чоң мындай ырбатып кеткенге эч ким деле көңүлү жок. Анткени кылым бою биз бир эл болуп келгенбиз, бир тууган эл болуп келгенбиз. Мунун баары элдин эс тутумунда бар. Анан бектер кетет, бетеге калат деген сөз бар кыргызда. Ошон үчүн Атамбаев кете турган президент, андан кийинки президенттер ырайымдуу, дурус, түзүк болуп кетсе эле мамиле оңолот деп мен ишенчтемин. Эч кандай деле бербей турбайбы, терс таасирин берет. Таасир берет. Бирок бул түбөлүк таасир болуп, ушундан ары биз байыркы замандай болуп, эртең Назарбаев, Кенесарыдай болуп кирип келип, кыргызды чаап, Атамбаевдин башын кеспейт. Бул андай болбойт. Азыркы деген 21-чи кылымдын даражасы да. Сиздин оюңуз? Эми аябай катуу сөздөр айтылып кетти. Катуу сөздөр айтылды. Бул катуу сөздөрдүн залапасы сөзсүз тиет. Эми кандай таасир болорун азыр баары ошонун негизинде ойлонуп атышат. Кандай кадамдарга Казакстан барат? Ошол кадамдар канчалык бизге таасирдүү болот? Жыйынтыгы кесепети кайсы тереңдикке чейин жетип барат деп. Мынакей шайлоого аралашып атат деп туруп, биздин президентибиз Казакстанды аябай эле катуу сынга алып койду. Эми ошол шайлоого деген кирешкендин эмнеси менен тастыкталат? Бирөө акча менен кармалдыбы Казакстандын олигархы? Же биздин шайлоого катышып аткандар ошону деген далилдеп бердиби, ошо тигилерден акчаны алдык деп? Андай эч бир жок да. Факт. Далилдей турган факт жок. Факт жок. Мыйзам түрүндө баары жакшы. Бирок баары бир кыйыр түрүндө кийлигишип атат ал киши деле. Кыйык түрүндө деген бир дүйнө жүзү глобалдык көрө атпайсыңар. Мынакей Темир Сариев менен тиги Өтөмүратовдун эле жөнөкөй эле сүйлөшкөн сөзү. Ал жерде деген өкөнүн деген качан жолугабыз, эмне кылабыз деген сөзүнөн башка эч кандай сөз айтылган жок. Бирок деген ошону биздикилер деген чоң саясат кылып туруп, ошону кайрайм Казакстанга деген кийлигишип атасыңар деп туруп, саясатка аралашып атасыңар деп туруп доосун чыгарып коюшту. Эми ошондой биздикилер айткандан кийин эми жөнөкөй кишилер айтса, жөнөкөй депутаттар айтса, бизде болсо эң биринчи кишибиз, президентибиз, коңшу мамлекетибиздин президентин деген ушинтип кекетип отурат. Эми ушунун кесепети сөзсүз бизге тиешеси тиет. Анткени биздин деген саясатты эмне жүргүзөт? Экономика жүргүзөт. Биз деген союз тарагандан бери, СССР талкалангандан бери бүт эле айтып атпайбызбы? Саясат экономиканы жүргүзбөш керек, экономика саясаттын башында туруш керек деп. Бизги тескерисинче болуп атпайбы? Экономиканы жүргүзө турган саясатыбыз жок дагы, анан саясатты экономикага өстүрө албай, өндүрө албай ошонун тегерегинде эле чуркап жүрүшөт. Жаңылыштыктын эң негизгиси эмне? Биз деген соода саттык менен азыр жан багып аткан кездебиз да.
Мурунку деген союз убагында бизде деген катнаш жок. Демек биз только сооданын тегерегинде эле бири-бирибиз менен шайкеш болобуз. Эгерде соодабыз жок болсо, анда биз кандай анан экономикабызды жүргүзөбүз? Мына Казакстан эртең чек араны жабат, мисалы. Жапкандан кийин биз продукциябыз каяка алып барабыз? Каяка сатабыз? Анан биз экономикабыз ошентип өсөбү? Бар эле айтып атпайбы, экспорттук деген мекемелерди иштеткен бүт завод фабрикаларды кайра деген тургузушубуз керек дагы, экспорт менен жана элек мамлекетти багыш керек деп атат. Эгерде биздин чек арабыз жабылса, эң чоң биздин коңшу мамлекетибиз менен Россияга чейин жетиш үчүн 2000 километр Казакстандын территориясы менен өтүш керек да. Аны деген өткөрбөй койсо эртең эмне болобуз анда? Ошондой мамлекетке эң чоң маанилүү саясатка эң тиешеси бар нерселерди биздикилер ойлонбой туруп иш жасагандан кийин эртең сөзсүз мунун жообун алабыз да биз. Бирок казактардын өздөрү деле казакстандык Досым Сатпаев деген эксперт айтып атыптыр. Бул жаракка мурда эле кеткен таарынычтар, мурда эле болуп келген эки өлкө ортосунда жаракка мурда эле. Мисалы Евро биримдикке киргенде казактар биздин товарларга чек коюп, ар кандай шылтоо менен өткөрбөй келген деп өздөрү айтып жатышат алар деле. Бул негизи мурда болчу деп. Бирок анысы андай болгондур, бирок эң чоң жаракка кетпегенден кийин сиздер дагы айтып атасыздар, азыр тиги киши чырылдаса деле болбой, жанагынтип кабыл алганды кыйыр түрдө болсо дагы. Мисалы үчүн эгер Казакстандын оппозициячыл маанайдагы саясатчысын биздин президент кабыл алып ушундай болсо, алар кандай реакция кылмак бизге? Казакстан өтө чоң мамлекет. Бизге катуу эле бир нерсе болмок окшойт. Казакстан биздин деген чек арадагы турган, биз менен соода саттык кылган эң биздин жакынкы кошунабыз. Биздин бүт экономикабыз Казакстан менен иш алып атат. Анткени биз деген бүт импорт алып келген, Россиядан ташыган оокатыбыздын баарын деген Казакстан аркылуу алып келебиз. Эгерде Казакстан деген буга өзүнүн түздөн түз эмес мындай эле четинен кабаган каршы көтөрсө эле ошонун баары токтой баштайт. Анын баары токтосо эртең биздин экономика өтө оор абалга түшүп калат. ГСМдин баары деген транзит менен Россиядан келет. Ал транзитти көрүп атасыңар. Канча вагондорубуз бекилип жатты ошол жакта өтө албай. Ошондон башка канча сөздөрү бар, канча иштери бар. Бүт бар деген ошентип Казакстан менен байланышкандан кийин биздин деген Казакстанга ушундай доо кое турган биз деген шартта эмеспиз азыр. Биз Евро биримдикке мүчөбүз, ОДКБга мүчөбүз. Ошол кызматташтыктын негизинде деле буга жол бербей койсо болот. Биз деген экономикалык союзга кирдик. Бизге деген Россия менен Казакстан, Белоруссия 2 жыл жеңилдетилген мөөнөт беришти. 2 жылдын ичинде силер деген өзүңөрдүн деген экономикаңарды биздин деген талаптарга ылайыкташтыргыла, өзүңөр ошого жакшыланып даярдангыла. Ошентип 2 жыл бизге деген жөн эле эч кандай доосун келтирбей эле келишкен. Ошентип биз деген 2 жыл бир вет лаборатория салган эмеспиз, бир санитарный лаборатория салган эмеспиз. Ошентип боло берет, ошентип жүрө берет экенбиз деп ойлой беришкен да биздикилер. Бирок деген тескерисинче алар деле бүт биздин продукцияны сертификатсыз киргизбейт да, алардын мыйзамдары иштеп атат да. Алардын да контрабанда, тем более Запад менен санкция болуп аткан продукциялардын баары деген биз аркылуу киргенге шарт түзүп бергенбиз да. Ошондо нерселердин баары чоң саясатка аралашкан нерселердин баарын токтотуш керек да. Ошон үчүн алар деген кайсы бир жерлерди күчөтүп, кайсы бир жерлерди деген бошотуп берген. Биздикилер болсо ошон бизге деген ошондой жеңилдиктерди тескерисинче чуу алган да. Бизге 2 жыл берди, эмне кылсаңар, эмне каалаганыңар жасасаңар биз деген любоюңар жей беребиз деп. Биздикилер туура эмес түшүнүп алган. Мынакей 2 жыл өттү. Кесепетин эми көрүп атасыңар. Августта 18 тех регламент кирди. 18 тех регламентке ылайыктуу биздин бир да завод фабрикаларыбыздын деген сертификацияланган продукциясы дал келбейт экен. Ошентип дагы өткөн дагы эле кыйын болуп аткан турбайбы? Ошол эле сүйлөгөн сөзүндө Атамбаев коррупционерлер менен күрөшөм деп бир эки адамдын фамилиясын айтты. Бирок жакында теледебатка чыкканда СДПКдан кандидат Жээнбеков дагы 35 мамлекеттик коррупционер менен күрөшөм деп айтышкан.
Сиздер билбейсиңер балар кайсы коррупционерлер экенин аттарын. Эми Сооронбай Шариповичтин моюнда ким бар экенин билиш өтө кыйын. Жок, Атамбаев дагы айткан, Агиши да айтты. Анан баягы ошол сиз айткан дебатта Сооронбай Шарипович кадимкидей эле Өмүрбек Бабановго тийди. Мен сенден баштайм деди, сенин ишиң барын билем деди. Ошондуктан бул кишиге баягы көп материалдар менен тааныш көрүндү да. Ошонун баарын байкап даярдап жүргөндүгү билинип калды. Бул биринчиден. Экинчиден албетте эми баягы саясий майданда ар түрдүү приемдер бар да. Ошентип Өмүрбек Бабановдун жүрөгүн алып, коркутуп, өзүнүн өзү Казакстанга качып же башка жака качып кетсе деген мажбурлоо сыяктуу технологический прием болушу керек. Мына сиз жанагы Казакстан боюнча айтып атасыңар, мына бүгүн жарыялады Атамбаев Сочиге барбайт экен. СНГ саммитине. Анткени ал жерде Нурсултан Абишевич дагы болот. Балким Нурсултан Абишевич айтты, мен бул кишини көргүм жок деди. Эгер ал киши болсо мен катышпайм деп коюшум мүмкүн. Бул да таасир. Экинчи жагынан Атамбаев өзү болсо жанагы пресс-релизде айтыптыр. Менин биздин мамлекет кыргыз мамлекетинде баягы төңкөрүш даярдалып атат, ошого мен себепкер саммитке катыша албайм дептир. Анда бизде саясий акыбал өтө чатак. Же болбосо Алмаз Шаршанович ооруп калган жок, баягы Турцияда ооруп калгандай. Анан бул же Назарбаев көргүсү келген жокпу, же Алмаз Атамбай өзү уялдыбы, же чын эле бизде абдан опурталдуу мезгил болуп калдыбы деп эл чочуп калды. Жанагы коррупционер менен күрөшөм дегенин баарын эми биринчи Сооронбай Шарипович президент болсун. Анан көрөбүз. Анан кимин сот 35 экенин бат эле далилдейт. Алар эми убадан азыр баягы кырдан аша электе берип койгондон кийин албетте биз мониторинг жүргүзүп ошол 35 кишини санагандай бололу. Анан жанагы Бабанов менен мамиленин баары кандай болуп атат? Балким атайын коркутуп үркүтүп качып кетсин деген ойду жасады. Же балким президент болуп калса, анык түрдө ал киши жоопко тартылат. Аны эми бир жума чыдасак билебиз го дейм да. Сиз жаңы эле эфирдин алдында сүйлөшүп отурганда деги эле биздин саясий элита жана байлар кимдер деп өзүңүз дагы ушундай темада сөз сүйлөшүп элек. Олигархтар. Негизи Кыргызстанда биздин саясий элита кантип пайда болуп калды өзүнчө эле? Сиз айткандай же компьютер ойлоп таппасак, мындай байлар каяктан чыгып кетти да. Азыр негизи өзү байлардын күрөшү жүргөндөй эле көрүнүп атат өзү деле. Биздин байлар азыркы олигархтардын баары булар деген эч жактан пайда болуп калган эмес. Булар ичибизден эле чыккан. Кыргызстандын ушул эмесинде кантип керек? Союз убагында баарыбыз деген Горбачевдин деген перестройкасы башталып атканда булардын деген бүт катмар эң биринчи катмарлары бул ошол убактагы партиянын негизинде экономиканы башкарып директор завод совхоз колхоз болгондордун баары чоңдору ошолор деген красный директорлор деп коет да, кызыл директорлор партиянын атынан коюлгандардын баары Горбачевдин перестройкасын колдонуп туруп булардын баардыгы бийликке келген ошондо союзду деген талкалаганга баардыгы унчукпай катышкан. Унчукпай союзду тараткандыгы үчүн чыккынчылыгы үчүн булар баардыгы деген кийин приватизацияда приватизациясы бир тыйын коротпой ошол СССРдин элдин мүлкүн өздөрүнчө бөлүп алышкан приватизация болуп жөн эле бекер бир кагаз ваучер менен эле ваучер деген моундай эле жөнөкөй кагаз жазып берген да баарыбызга. Мен ошондо институтта жүргөм экинчи курста, баарыбыз билебиз да союз убагында 80 жылдан бери элдин мүлкүн булардын баары деген моундай эле кагаз менен доллар эмес тыйын менен эмес бир кагаз менен бөлүп алышкан. Ошентип байлыкты топтогон олигархтардын деген аталары алардын деген тууган уругу балдары балким балдары ошол чоңоюп ошол союзду талкалап ошонун деген мүлктү бөлгөн өздөрүнө тартып алгандардын азыркы балдары мынакей эми бийликке келгендер. Ал деген чалдардын баары кетишти, өзүнүн тоногон мүлкүн деген буларга деген мурас катары калтырып кетти, наследство. Булар ошол наследствону алды, эми деген ошолго ошол байлыкка чирентип туруп баары деген депутат болуп атат, министр болуп атышат.
мамлекетти башкарып атышат. Ошентип булар олигархтар бизде ошентип тукум-тукумдан өткөн олигархический клановый. Мына укум тукум менен өткөн кайра биз деген тескери саясий элитаны түзүп алганбыз. Булар эч жака кеткен жок да. Бул жерде жана 93-үнчү конституцияны катуу сөз айтылды. Чындык, чындык болсо, булар деген эмне? Бир iPhone ойлоп табыштыбы? Же булар Билл Гейтске окшоп Microsoft программасын ойлоп табыштыбы? Компьютерди ким жасады? Баарыбыз билебиз да. Булар деген биздин Кыргызстанда эмнени ойлоп табышты? Кайсы технологияны ойлоп табышты? Биздин Кыргызстанда негизи ушунчалык кичинекей мамлекет болуп туруп, өзү көп пайдын чыгышы деле оңой эмес да, эгер бизнес заманында 93-үнчү конституцияны талкалаганда ошол жерде отурган Верховный Советтин тарай турган парламентинин 145 киши конституцияны бузган үчүн көп мүлктөргө ээ болуп калган. 93-жылы. Легендарлуу парламентте кетишти. Булар ошентип мүлккө ээ болуп калган. Ошол эле анан жанагы максат эне айткандай экономикада бир мындай тиш чукууш жасаган завод фабрика жок, бирок 26 жылдын ичинде бизде 200 олигархтын фамилиясын ачык айкын Акипресс журналы чыгарды. 200 олигарх? Ооба. Булар ошол 200 олигарх Кыргызстандын деген ошонун арасында жаш мына жаңы даражада жүргөн Илмиянов да жүрөт. $300 миллион мүлкү бар деген, байлыгы бар деген. Акипресстин китебине кирген 200 олигархтын деген топтолгон бүт мүлкүн эсептесе $10 миллиарддорго бааланат экен. 200 олигарх $10 миллиарддык мүлккө ээ экен азыр Кыргызстанда. Булар мүлктү эмне кылып топтошту? Булар кайдан алышты ошонун баарын? Эмне? Тиги басмачы байдылардан калган катылган казандарды таап чыктып алтындарды. Кантип байышты булар? Бир завод фабрикасы иштебесе, эчтеке өндүрүшпөсө булар. Булар кантип олигарх болушту? Ошентип союздун мүлкүн сатып отуруп, бирөөсү металлолом кылып саткан, бирөөсү деген жер катары саткан, бирөөсү ошол чыгарган продукцияны бизде деген союз убагынан бери калган неприкосновенный запас союз убагында калган бүт темир тезектин баарын сатып отурушуп мынакей ошонун баарын топтошкон. Ошондо Кыргызстандын элитасына кирет да булар азыр. Ооба да, булар болгону. Элитасы да ошол. Экономический расчеттор менен жанагы таанышсаңыз ал жерде Кыргызстан ушул жылдар бою бир 11 миллиард доллар карызга алган экен. Ошонун 4.5 миллиарды бүгүн элдин мойнунда карыз катары калды. 4.5 миллиарды тышка чыгып кеткен офшорный зонага. Анан бир 2 миллиардка чабалы азыркы Кыргызстанда курулган особняк жана мындай чоң-чоң зор-зор үйлөрдө салынып калган. Чын эле завод фабрика жок, ошону менен деле карап ойлонсо болот экен да булар кайдан акчаны алган деп. Анан бул жерде эң өкүнүчтүүсү ошол олигархический капитал бүгүн бийликке келип, бийликти ээлеп, бийликтин үстүндө отуруп, бүгүнкү кырылыштын баары ошол олигархический капиталдын негизинде топтолгон саясатчылардын тегерегинде болуп атат. А жөнөкөй эл, анан элдин арасынан чыккандардын баары бул чоң саясий согушка катыша албайт. Кийлигише албайт, кире албай да калган. Толтура ортодо бөгөттөрдү жасап койгон. Мына бүгүнкү күндө тамаша сөзбү, анык сөзбү, бирок айтылып атат. Бирөөсүн бийликтин кулдары шайлайт, а экинчисин акчанын кулдары шайлайт деген. Бул эми биздин элдин арасында жүргөн элдик пикир да. Эң эле ачык оюңарды билдирдиңиздер деп ойлойм. Анда кайра биздин темага келсек, азыр биздин саясий талаада Турат Кудайбергенович, ушунчалык көп билдирүүлөр, ушунчалык ар кандайлар иштер дагы көп болуп кетти. Буга чейин биригебиз деп аткан лидерлердин дагы башы бирикпей калды же алдыда дагы биригүү болушу мүмкүнбү? Эми азыр бизде мындай болуп турат да, баягы саясат күчөп турган кезде ушунча маалыматты көп берет, кааласа да кааласа маалымат көп чыккандан кийин бул атайын кээде жасалат, карапайым калк таптакыр эле миң анжы болуп калат да. Кимисин шайларын билбейт, кимчи эр чийирин билет, кимиси кимисинен жакшы экенин билбей калат. Түшүндүңүзбү? Бул бир себеп. А экинчиси азыр мына бүгүнкү майдан бир жума, бир жарым жума калыптыр биздин чоң шайлоо болгонго. Мунун алдында баягы
олигархический капиталдын негизинде түзүлгөн бир группа пайда болду. Бул мисалы ошол эле Бабанов, Сариев, Торобаев дегендер, Мадумаров, булар эски баягы максаты эми айткандай көп жылдар бою элитада жүргөн адамдар. Кандай акчаны топтошту, кимден алышты, бул өзүнчө окуя. Анан экинчи жагы бул беттешип калган бул Алмаз Атамбаевдин тегерегиндеги командасы жана Алмаз Атамбаев өзү көтөрүп, ээрчитип келаткан Сооронбай Шариповичтин командасы. Ушулар эки команда азыр бүгүнкү күндө тирешип турган мезгили. Анан жанагы ортодо Казакстандын таасири тийдиби, Марстын таасири тийдиби деген сөздүн бары ошодон чыгып атат. Анткени бул биздин азыркы бийликтин өзүнүн сценарийи жакшы чечилбей, ошого көп жерден ар кайсы түрдүү тескери моменттер пайда болгондон кийин бул сырткы күчтөрдү күнөлөп баштады. Бул биздин катмарда жүргөндөрдүн баары мамилени эч ак сырткы күчтөр менен түзүлдү деген жана видео записьтин баары чыгып аткандын баары ошол чатактан да. Булардын баары негизи олигархтар болот, бирок өзүлөрүнүн түптөлүп булар баары бир кошулуп бир күчкө айлана албай, ар кимиси ар кайсы жака барып баягы сөз байлап жүргөнү ошодон чыгып атат. А бийлик болсо өзүнүн алпара турган мураскерин чыгара албай, аны буларды жеңе албагандан жанагындай сырткы күчтөргө да таасир берип, ошолорду күнөөлөп жанагындай каям айтуучулар пайда болот. Сиз кошумчалайсызбы? Кошумчалаганы бир эле нерсени кошумчалап кетиш керек. Биздин саясий элита өзүдү экономиканы жылдыра албагандыгынан ушундай тупикке келип такалып калышкан. Булар өздөрү экономиканы түзө албай, экономика эгерде булар түзүлгөн нормально иштесе экономикасы, биздин элибиз анда тентип тетиякка кетпейт эле да. Ошон үчүн биздин экономика иштебегенибиз, баарыбыз тупикке такалган үчүн ушуга келип такалып калдык. Биздин саясий элита азыр мынакей оппозицияда жүргөн, бийликте да жүргөндөрү экономиканы кантип алдыга жылдыра турган бир проектиси жок. Булардын деген бийликтин бизге деген түрткөн проектиси таза коом. Таза коом проектиси бул компьютерлик проект да. Компьютер деген эртең нан тудурбайт да, бышырбайт. Трактор чыгарбайт. Эртең чөп чаппайт компьютерим. Ошентип деген бизге тескери проекттерди жүргүзүп булар элди алдап, ошол проекттерге деген чет мамлекеттик донорлордон акча чыгарып, а биздин экономикабыз кантип деген биз мынакей союзга кирген, Евразийский союзда жүрөбүз, СНГнын ичинде жүрөбүз, ШОСТун ичинде жүрөбүз, согуштук ОДКБ союзунда жүрөбүз. Бирок ушулар бизге түзүп берген шарттарды биз деген иштете албай атпайбызбы? Биздин саясий элитабыздын маңдыгы ошондо болуп атат. Булар деген ошол союзга кирип, бирок ошол союз менен кантип иштешти билбей атат, көрбөй атат. Анткени буга буларды эч ким үйрөткөн эмес. Булар деген ошого жөндүмдүүлүгү жок болуп аткан негизи. Ошон үчүн карама каршылыктар ошентип келип чыгып аткан ошондон. Бул жерде дагы бир сөз бар, Максат эми айтпай атат, өзү специалист болгону менен. Бизде 75% ички дүйнө продукциянын чыгарылышы ВВП экономиканын таптакыр эле коррупцияга малынып калган да. Анан муну эми айткандай бүт баары бирде завод, фабрика, өндүрүш жок, бирок коррупционный потоктор 26 жылдан бери өтө катуу калыптанып калган. Анан улам бир команда келип эле ошол агымдардын үстүнө отуруп калат дагы, башка эч кандай жылыш жок. Кече сиздин чөнтөккө барган акча меникине барат, меникине барган максатка барат. Ушундай түрдө эле бийлик алмашып атат, а жанагы акча коррупционный агымдар ошойдон эле агып эле кетип атат. Ошондуктан жанагы 4.5 миллиард офшорго чыгып кетти деген жана чет элдик сөздөрдүн чыгып атат да. Түшүндүп атасыз да. Анан мунун баары эми эң коркунучтуусу деген бул эртеңки саясий 15-октябрда боло турган шайлоого кандай таасир берет. Ошонусу кооптуу. Анан бүгүн эгерде жанагы пресс служба президента жарыялаган боюнча, эгерде президент Атамбаев ушу менин мамлекетимде, Кыргызстан мамлекетинде төңкөрүшкө даярдык болуп, ушул жерде мен Бишкектен чыга албай атам десе, анда биздин шайлоо маселебиз өтө оор, өтө татаал. Бул деген эл аралык деңгээлде биздин президенттин командасы ачык айкын чыгарып айтып атат. Муну атайын айтып, биз ушул официалдуу түрдө пресс релизде тарады. Мен аны ушул сиздин тасмага келгичекте эле көрдүм да. Анан бул тарагандан кийин бул эмнени билдирет? Бизде саясий акыбал өтө курч, өтө коркунучтуу,
Элдин сабырлыгы менен эле турат. Эл баягы олигархтарды көрүп, бирөөсүн да ээрчибей тургандан эле турат да. Эгерде кызыл камчы балдар пайда болуп кетсе, албетте кабыш болуп кетиши мүмкүн. Биз деген өтө оор абалга түшүп калдык. Мисалы. Мынакей Атамбаев өзүнүн сөзүндө чыгып алып туруп, Назарбаевди деген ушундай сынга алып туруп, карама-каршылыкты туудуруп салды. Биздин олигархтардын 200 жанагы Акпрестин тизмесине кирген олигархтардын акчасынын байлыгынын баары 10 миллиард доллар болуп атса, ошол олигархтар эмне үчүн өздөрү чогулуп туруп, бир камбарата ГЭС сала албайт? Баары чогулуп туруп эле акционердик коом ачып туруп эле баары бирөөсү 100 миллиондон чыгарып туруп эле ГЭСти өздөрү эле салып койбойт беле? Кыргыздын намысына турса, эгерде реалдуу түрдө кыргызмын десе, эмне үчүн деген ошол камбарата бир кесин салганга эми биз деген өзбектерге жалдырашыбыз керек? А сиздин оюңузча эмне үчүн салышпайт чын эле? Анткени булар деген биздин мамлекетти ойлогон эмес эч качан. Булар деген биздин мамлекет менен өзүнүн өмүрүн түбөлүк байлаган эмес. Булар өзүн тапкан байлыгын кантип эртең далилдеп беришет ошону деген ойлоп атышат. Булардын айлыгын болгон бүт байлыгын эртең текшерсе, бар тең коррупционер болуп чыгышат да. Ошон үчүн Атамбаев деле биздин деген кандидаттарыбыз эле ошон үчүн айтып атышпайбы, ачык эле силерден баштайын деп. Сөздөрдүн баары ошондон келип чыгып атат да. Ошон үчүн ошондойго ревизияга түшүп, байлыгымды текшерткенден коркуп, эми өзүнчө бир топ пайда болот дагы, бул топ корккондон эмне кылат? Сөзсүз тирешет да. А эмне үчүн кишилер да кызык, буга чейин бул коррупционерлер менен күрөш жүргүзүшкөн жок дегеним алар? Бул коррупционерлер менен чогуу жүрүшкөн да баары. Буга чейин бир партия болуп жүрүшкөн, бир парламентте отурушкан, өкмөттөрдө иштешкен баары. Эми бүгүн эле коррупционерлерди көрүп калыптырбы? Баары чогуу эле жүрүшкөн да. Биздечи негизи жана сөздөн сөз чыгып атпайбы, бизде чоң өлчөмдүн негизде валюта жараткан эч кандай ишкана жок болсо, бүгүнкү күндө бизде бир гана коррупция деген өзүнчө эле бизде бир экономикалык багыт болуп калган. Мына бир тыйындан жыйналып отуруп, мисалы сержанттар жыйналып отуруп туруп генералга жеткизет, медсестралар жыйналып отуруп туруп министр здравоохранения түшүп калышы мүмкүн, бери жагынан жыйналып отуруп экономика министрлигинин төрагасына барып калышы мүмкүн. Бизде коррупция налоговый бүт тармактар, бүт тармактарда ошон үчүн жана мектепке кандай кирсең деле ошондой, больницага барсаң ошондой, мунун баары майда майда тиги булактардан жыйналып эле чоң дарыя болуп агып барып эле бирөөнүн чөнтөгүнө түшөт. Ошон үчүн жана айтып атпаймынбы, канча революция болбосун баягы коррупциянын агымдарды эч ким токтоткусу жок да. Анан эң коркунучтуусу мунун баары эртең 15-октябрда боло турган шайлоо чын эле тиреши күчтөп күчөлүп кетсе, президенттин командасы айтып атса төңкөрүш болгондой даярдык, ошон үчүн президент бара албайт дегенден кийин бул маселе кандай чечилиш керек? Эгер чын эле ошондой чыр чыгып кетсе биз эмне кылабыз? Эл эмне кылат? Күтүп отура беребиз тиги байлардын кайсынысы бири бирин жыга чабат, анан эмне болот? Анан кимиси жеңип кетет, анан анан биз деген мамлекет катары жүргөндөн кийин бизде толтура эл аралык келишимдерибиз бар да. Ошол эле ОДКБ аскерий негизинде. Анан алар кийлигише алабы, кийлигише албайбы, канча түрдө кийлигише алыш керек, аларга эмне керек биздин мамлекеттен? Казактар эми таза бөгөт коюп бизди кууратайын десе, алар дагы келишимдин ичинде. Анан эми алар бизди жаап алып эле куурата албайт, анткени Евросоюздун чоң өлчөмдүү геоэкономический кызыкчылыктары бар да. Анан мисалы Россияга кетип аткан товарды токтото албайт дегендейчи. Анан эми ортодон барьерлердин баары таасир эте берет, бирок мындай саясий адамдын кыял жоругун тарызды табигатын карап келсек, Нурсултан Абишевич канча акылман киши болсо деле, бирок жооп кайтарыш керек да. Алмаз Атамбаевди ордуна койгонго аракет кылат да. Анын бир сөзүнө эки сөз айтабы, үч сөз айтабы, бир кыймыл жасайбы, он кыймыл жасайбы, аны ал биле албайбыз. Бирок таасири тийип калышы мүмкүн да. Ошон үчүн мамлекет башында жүргөн киши баардыгын жана Максат иним айткандай түшүнүш керек да. Биз кандай акыбалда турганбыз, биздин саясий салмагыбыз канча, менин саясий салмагым канча, кандай гео кызыкчылыктар бар, кандай ааламдашуу процесстер болуп атат. Ошон үчүн эртең 15 октябрда маселе кара күч менен чечилеби,
ак ниет менен чечилеби, эл кайсынысын ээрчип кетет, эмнесине макул болот, ушунусу эң кызыктуу. Казакстандын эң биринчи жанагы айтылган сөздөргө кыла турган таасири, эң биринчи таасири. Мисалы. 16 октябрь күнү биздин ЦИК жарыялап баштаганда Назарбаевтер биздин деген шайлоону таңылап коюшат. Кандай түшүнбөйм. Биздин шайлоону тааныбайбыз. Признавать этпейбиз. Силердин шайлооңор туура эмес деп койсо эле, адилетсиз болду деп койсо эле, биздин шайлообуз ошол менен оңой болот. Бирок булар буга чейин деле Бакиев кеткенден кийин дагы тааныбай жүрүшүп бараң таанышпады эле бизди казактар. Анткени Туратбаев эсиңиздеби? Жок, сиз түшүнсөңүз, ал жерде мындай да, мисалы Нурсултан Абишевич отурса, анан Кыргызстанда эле кошуна колоңдо 10,000 болуп эле Бакиев качып эле эл кырылып эле төңкөрүш болуп калса, анан ошону мыйзам түрүндө болду деп койсо, анда өзүнө да эртең залакасы тийип калышы мүмкүн да. Ошон үчүн албетте Казакстан миң жолу ойлонду, бул жаңы бийлигин кантип кабылдайбыз, кандай түрдө. Ошон үчүн Лукашенко саммит эсенгенде каршы чыгып бакырбады, айтты, кече эле биз Бакиев менен кучакташып мамиле түзүп жүрдүк эле, эмне үчүн биз бүгүн муну деген жеришибиз керек, буз деген муну куткарышыбыз керек деп бакырды. Ошонун негизинде анан баягы кыргыздын эски сөзү бар, султан сөөгүн кордобойт дейт. Булар баары бир жедирмек эмес. Ошон үчүн алар айтты, Роза Исаковну бошотуңуз. Ошондо Нурсултан Абишевичтин өзүнүн спецназынын самолету келип Жамбылдан Бакиевти учуруп кеткен. А башында деген самолет учпай калган да Минскиге. Ортодон дагы көп жол территориялар учуш керек да. Ал деген атайын фрахтованный илгерки рейс болбогондон кийин атайын рейске уруксат бериш керек. Ал жөндөн эле отуруп алып учуп бербейсиңби, өзүң айылыма кет дедиң дегендей. Бул көп. Жана мунуку эми мындай, биз баягы эки революцияга качып калган элбиз. Эки революциядан чочуган элбиз. Мындай саясатчылардын тирешүүсүнүн негизинде кан төгүлгөн мамлекетпиз. Биз эми муну сценарий чын эле жанагы аппарат президента жазгандай оор түшүндө турулсак, анда мен айтар элем ушу сиздин тасма менен пайдаланып, анда шайлоону жылдырыш керек башка мөөнөткө. Биздин мыйзам боюнча 60 күнгө жылдырсак болот. 60 күндүн ичинде жогорку кеңеш өзүнө саясий жоопкерчиликти алып туруп башка датасын койсун. А эртең кырылыш чыгып кетсе ким жооп берет? Тиги президент кетип калат экен. Эскиси отурбай экөө бешөө чабышып кетсе эмне болот? Мына ошондуктан биз бай элибиз көп мындай ормон опузадан өтүп калган иш. Ошондуктан биз мыйзам талаасында болсун. А эгерде жанагындай олигархтардын кабышуусу болуп эле анан бирөөсү тиги бийликтин кулдары шайлап салса, бирөөсүн тиги акчанын кулдары шайлап салса эл жазгандай, анда кандай болуп калат? Анда адилеттик жок да бизде. Анан биз адилеттикти кан менен алып кантип алып келебиз? Өзү бизде, мен бир жагынан ойлоп коем, балким муну алмаштырсынчы атайын жасап атат. Баягы коомду коркутуп, ормон опуза менен коркутуп, чочутуп, анан кан төгүлүп өлгүчөктү андан көрө сооронбай кала берсин дешиши мүмкүнбү? Анткени биз ошондой окуяны баягы 10-жылы Оштон көргөнбүз да. Ошто кыргын болуп атты, биякта болсо Роза Исаковна президент болуп калды, референдум өткөрүү иште. Муну дагы ойлойм, анткени баягы саясий байкоочу катары айла жок карайт экенсиң, кандай вариантты кимиси жасап атат деп. Ошон үчүн муну кунт коюп караш керек. Анан эл жанагындай жалган лозунгтарга ишенип эле чуркабай, андан көрө бир Ырыстуу районго келип, анда эгер чатак нагыз бышып калган болсо, анда шайлоону жылдырыш керек. Жылдырып туруп, анда бул шайлоого катышкандардын баары качпайт, башка жаңы шайлоо болуш керек. Ошол кезде президент да кетет, премьер министр Сооронбай да кетет, административный ресурстун күчү азайып, балким ошондо анан бизде таза шайлоо болушу мүмкүн. Ошол жана коркунуч келип атат деп айтышты деп айтпадыңызбы? Бул пресс служба президента жарыялады. Кимден келип аткан коркунуч болду экен? Түшүнүксүз. Же талапкерлердин бирөөсүн эле айтып атышы. Атамбаевдин сөзүндө өзүндө эле айтылып атпайбы? Мына президент чыгып алып туруп жанагы сүйлөгөн сөзүндө айтып атпайбы? Бакиевчилерге кайра реванш кылабыз, бийликке келебиз, өчүбүздү алабыз деп көзөп атышат дейт. Анан деген Америкадагы товарищтери бар дейт. Базаны кетиргендигим үчүн өчүмдү алам деп жүргөндөр да бар деп. Ошентип Бакиевчилер дагы, Америкадагылар дагы баары биригип, андан тышкары ошонун баарын коңшу мамлекетке да кошулуп атса. Бияктан көп нерселер, аябай көп сөз айтылды, бирок аларды анализдеп көрсөңөр,
кайсы жагы чын экенин канчалык деңгээлде бири бири менен ийкелешип кайсы жерден кантип чыгарын нак жол көрүнбөй атат. Демек Атамбаевдин администрациясы ошол жазып аткан маалыматта өздөрүнүн анализи туура эмес болуп чыгып калып атат да. Эгерде Америка ошону көздөсө, Атамбаев базаны кетиргендиги үчүн өч алам десе, анда ушунчалык болсо, анда Атамбаевка өч алып туруп, анда Казакстандын буга кандай тиешеси бар? Өч алганга. Эмне Казакстан анда Америкага жардам берип атабы? Анан мындай болуп калганда жанагы биз аскерий келишимдер түзгөнбүз да, ОДКБ, ШОС, өзүңүз айтканы Евроэкономический союз, анан мунун баары кантип карап турат жөнөй эле? Эгерде ошол мамлекеттердин ичинде бир туура эмес орман опузалары башталып атса, бул негизи начар опыт бүт Украинадан өткөн да. Азыр мына көрүп атасыз эмне болуп атат Украина. Анан бизге дагы алар ушундайды каалабайт негизи, чынын айтыш керек. Нурсултан Абишевичти миң жаман көрсө да, мен ачык эле айтайын, ал киши эч кандай бирде тополоң болуп кан төгүлүп да кыргыз эли кыргынга түшүп бири бири менен жанагындай оорчундуу акыбалга келсин деп ойлобойт. Мен ойлойм, биздин саясий баягы бирге блоктоо мамиле түзгөндөрдүн баары буга таптакыр көз карашы башка. Алар деле бизде тынчтык менен, амандык менен, эсендик менен таптаза шайлоо болсо дейт эле, бирок баягы олигархический капиталдын негизинде мына өзүңүз маалыматты билесиз, бирөөсүн болсо арабтардын акчасын алды деп күнөөлөп атат Сооронбайды. Бабанов болсо казактардын олигархтарынын кулу болду деп айтып атат. Сарифти болсо барып Утимуратовго кулду куруп атат деп айтып атат. Анан эгерде булардын баары эле башка бирөөлөрдүн акчасын алып алып ушундай саясий шайлоого чыгып алган болсо, анда муну токтотуш керек, жылдырыш керек, башка таза кишилер келсин, жаңы муундар келсин. Анан жанагындай дикий капитализм негизинде капиталдарды топтоп алгандар кырылыша берсе эл бирде эмне болот? Саман болуп өрттөнөбү? Ушуну менен бизге берилген түз эфирдеги убактыбыз дагы соңуна чыгып калды. Мен теле көрүүчүлөргө эскертип кетейин, бүгүн биздин студияда белгилүү саясаттануучу Турат Акимов жана коопсуздук боюнча эксперт Максат Мамытканов болду. Келип бизге ачык маек куруп бергениңиздер үчүн сиздерге чоң рахмат. Ушуну менен түз берүүдөгү эфирибиз соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.